Той топырлардын сезону келди. Ал эми майрамдык дастыркондун көркүн эмне ачат? Же болбосо конокко туулган күн кечелерине барарда эмне алып баруу мүмкүн? Албетте бул кичинекей балдардын да чоң адамдардын да шилекейин агызган ширин торт. Тортту атайын дүкөндөрдөн сатып алат эмеспизби? Суроо талапка жараша учурда башкалабызда торт саткан дүкөндөр жананы чыгарган ишканалар аз эмес. Алдыда торт чыгарган жайга бет алып, биз сүйгөн таттуу кантип жасаларына күбө болмокчубуз. Торт жасаган бул ишканага келгенибизде дароо эле атайын кийим кечесин кийгизип цехтин ичине жетелешти. Торт жасоо негизинен 3 баскычты басып өтөрүн билдик. Биринчи баскыч бул токочун даярдоо. Алгач ошол токоч даярдалчу бөлмөгө кирдик. Ишкерлер өз ара бул бөлмөнү ысык цех деп аташат экен. Күнүнө дал ушул жактан 1000 килограммга чейин торттун түрлөрү даярдаларын айтышат ишкерлер. Жаш жигиттер шуулдап камырын даярдап, атайын идишке салып, мешти бышырып жатканын көрүп таң калдык. Бул жумуртанын агы даярдалып атат. Көтөр чыккандан кийин сахар салынат. Сахар салынгандан кийин ун, анан жылток тору салынат. Жумуртанын сарысын салышат. Бул уже готовый. Даяр. Сахар бар, белок бар, жылток бар. Азыр муну алып формага салышат балдар. Ун салып азыр аралаштырып уже готовый болот. Аралаштыргандан кийин уже формага түшөт. Формага салышып түздөп эме кылып анан печкага кирет. Меште торттун токочтору 120-170 градус ысыкта 20 мүнөттөн 1 саатка чейин убакыттын аралыгында бышат экен. Эми торт жасоонун экинчи баскычына өтмөкчүбүз. Даяр пропичкалар болуп эсептелинет. Булар бул резкадан өтөт, кескичтен. Кескичтен өтүп, кескичтен өткөрүлүп алынгандан кийин анан сборкага берилет. Даяр болуп кесилип калат турбайбы? Ай, өздөрү мындай болуп даяр болуп кесилип калат. Кесилген бисквиттен мындай кылып торттор собирать этилет. Бул каймак натуральный. Каймактан каймакка сахар кошулат, сахар, ванилин. Анан бияка готовый болгондон кийин анан торттор мазыт этилет. Токочтон 3 слой отурат. Бизде 0,5 деп коет. Бул эң кичинекей торт. А тиги килограммушка, полторушка дегендер, дужка дегендер, квадратный, круглый. Бул иш көп убакыт талап кылбары байкалды. Шамалдын ылдамдыгындай кыймылдаган бул жердин кызматкерлери тез эле токочторду бири-бирине жабыштырып, кийинки үчүнчү баскычка узатып жатышты. Бул үчүнчү этап болуп эсептелинет. Бул уже готовый тортту украшать этет, оформлениясын. Оформления ар кандай кылабыз. Бул торттун аты снежок, снежоктун үстүнө гүлдөр коюлат. Мастичный гүлдөр коюлат и роза коюлат. Мына дал ушул жерде торттурго кийим кийгизилет десек болчудай. Дегеним аларга өзгөчө дизайн берилип, айтор кооздолуп даяр болгон торттор муздаткычка салынат. Бул шоколадный торт деп аталат. Составында шоколад и бүт натуральный болуп эсептелинет и шоколаддан роза листиги шоколад менен тартылат. Заказной торттордо жазабыз. Детский заказной, свадебный заказнойлорду, трехъярусный заказнойлорду жазабыз. Тиги жөнөкөй торт менен ушундай заказга жасалган торттор убактысы кандай? Булар көбүрөөк жазылат болуш керек. Булар көбүрөөк жазылат и убактысы да көбүрөөк болот и жумушу да оорураак болот да. Баасы да кымбатыраак болот. А обычный торттор ал магазиндерге эми обычный катары. А булар болсо атайын заказ берилет. Технология боюнча даяр торт 6 сааттан 12 саатка чейин муздакта туруусу зарыл.
Биз заматта тамшынып жеп койгон торттор мына ушундай жол менен даярдалат экен. Айта кетсек, торттун баасы анын салмагына, көркүнө жана курамына жараша коюлат.